Ойындардағы күч сынашу. Алтыбақан сезімдерді сыну. Бабалардың мұрасын жандандыру. У всех степных народов. Байыртадан эле көчмөн элдердин бардык майрамдары укмуштуудай шаан шөөкөт менен өткөн. Бул таң калыштуу эмес, анткени катаал көчмөн турмушта жашаган эл үчүн элдик салттарды дайым эле уюштурууга мүмкүнчүлүк болгон эмес. Ошондуктан чаанды өтүүчү тойлордо жөн гана катышуучу болбостон, ар түрдүү оюндар менен мелдештерге катышып күч сынашууга болор эле. Бүгүн биз көчмөндөрдүн айрым оюндарын кайра жандандырууга аракет кылып көрөбүз. Үйүңүздөргө бейкотчулук каалап эфирде этноспорт көрсөтүүсү. Мир вашему дому. С вами программа «Этноспорт». Оюндар менен ар түрдүү майрамдар бардык замандарда ар бир коомдун жашоосунун ажырагыс бөлүгү болуп саналган. Талаада той салтанаттар учурунда малды курмандыкка чалуу жөрөлгөлөрү жасалып, спорттук чеберчиликте гана мелдештер өткөрүлбөстөн, ырдоо жана көңүл ачуу багытындагы дагы түрдүү сынактар уюштурулган. Бул жентек той, үлпөт той же Нооруз майрамы болсун, ал талаа элдеринде балдар жана жаштар үчүн түрдүү оюндар менен коштолгон. Энди оюндун түрлөрү көп болду го, Алла. Айгөлөк деген оюн айтабыз, дөңгөлөк. Биз көптөгөн оюндарды ойночубуз. Мисалы, айгөлөк деген оюнда айланып тегеренүү керек. Эмне оюндар ойнойтабыз? Секирип ойноо. Секирмеде секирип, шешеке деген оюнду дагы ойночу элек. Мында кыздар тегерете чогулуп, бири-биринин көйнөктөрүнүн этектерин кармап алышып айланыша турган. Шешеке деген, энди мисалы, биз мына бир-бирибиздин этегимизден устап, бирок айланып туруп билебиз да, содон кийин ошол жерде жеңүүчү бирөө болгон жана башкаларыбыз аны кубалап кармашыбыз керек эле. Сондай анандай бир билип келе жатып, ана кисин устабыз керек болот. Чешеке деген оюнду көп ойногонбуз. Көчмөн элдер үчүн өзгөчө дагы бир майрам. Бир уруунун же бүтүндөй бир айылдын кыштоодон жайлоого көчүүсү өзгөчө майрам болуп саналган. Мында көчтүү эң сулуу кыз колуна туу көтөрүп баштап жөнөгөн. Анын артынан оокат, мүлк артылган мал менен калган эл чубаган. Жаңы конушта түнгө чейин аргандай оюндар менен той салтанат уюштурулган. Мындай учурларда атайын талаа аттракциондору дагы тургузулчу. Вот смотрите, это качели. Мына бул селкинчек. Мунун артыкчылыгы эмнеде деген ой жаралат. Бардыгыбыздын эле бала кезибизде башыбыз айланганга чейин күүлөнгөн кемелер эсибизде болсо керек. До головокружения испытывали на прочность свой вестибулярный аппарат. Мында кишинин вестибулярдык аппараты чыңдалган, бирок мындай селкинчектердин артыкчылыгы бар. Бул алтыбакан деп аталат. Мындай селкинчектер көчмөндөрдүн бардык оокаты сыяктуу эле чечилип көчүрүлүп жүрүүгө ылайыкталган. Мындай талаа кемелерине кыз менен жигит түшүп күүлөнө турган. Ал чындыгында жөн эле селкинчек же көңүл ачуучу нерсе болгон эмес. Бул өзгөчө бир жөрөлгө болгон. Биздин алып баруучу улуттук каада салт менен тарбияланган өзгөчө сулуу Назгүл аттуу кыз менен алтыбакан тээп укмуштуудай сезимдерге бөлөндү. Анын сезимдери тууралуу Армандын өз оозунан уксаңыздар болот. Мен мындай селкинчекти биринчи жолу тээп жатам. Сиз үчүн бул бала кезиңизден берки көнүмүш нерсе болсо керек. Ооба, бала чагымдан майрамдарда мындай селкинчектерди тепчүбүз. Муну жанатан бери тийип жатып, бул жөн гана оюн эмес экендигин туя баштадым. Бул селкинчектеги кыз жигиттин өзгөчө бир мамилесине айланат экен. Это какие-то уже отношения между мужчиной. Барган сайын Назгүл мага көбүрөөк жага баштады. Аны мага турмушка чыгууга чакырат окшойм. Замуж позову, наверное. Мына ушул биздин алып баруучуда пайда болгон сезимдер алтыбаканды ойлоп тапканда ата бабаларыбыз ага ырооллогон ыйык маанинин негизи болуп саналган. Адам жерден жогору көтөрүлгөндө бир нече мүнөт асманга жакындай түшөт. Бул ашыктык сезимдерин пайда кылат. Я вот думаю, создание этих качелей воплотилась древняя мечта человека летать. Потому что когда ты вот так взмываешь, потом... Менимче мындай селкинчектерди ойлоп тапканда адамдардын байыртадан берки учуу кыялы жүзөгө ашырылса керек. Анткени сен асманга көтөрүлүп кайра төмөн түшкөндө бир нече көз ирмем канат пайда болгондой, андан ары көкөлөп учуп кеткин келет экен. Бир четинен алып караганда бул учуу кыйырына көз жеткис талаада жашаган көчмөндөрдүн океандын толкундары менен таң жарышып сүзүү кыялынын орундалышы болгон чыгар.
Это вот как в степи там, бархан за барханом. Бұл чындығында ең соны нерсе екен. Қызығы аны тез жолту анан тезелі орнытып қойуға болғандығында. Қайсыл жерге отырықташсаң, ошол жерге селкіншегінде орнытағы қалашынша ұча бер. Бұл селкіншектерін аталышында аның түзілішінің маңесі қамтылған. Алтыбақан бұл алты таяқ деген маңені білдіред. Аны орнату үшін 3-4 метр биіктіктегі алты таяқ менен жоғын көпірі жығач жана 3 арқан керектілет. Екі арқан көпірі жығачқа жерден бірдей деңгейлді байланса, үшіншісі төмен жағына байлана тұрған. Белгілей кетсек, селкіншектегі ойыну Қазақстан Республикасының ұлттық материалдық емес мәдени балалықтар тізмесіне кіргізілген. Вот у меня в руках клюшка. Менің қолымда сіздер көріп тұрған таяқ менен қазан. Бұл екеуіні емне байланыштырғандығын еч қашан таба албайсыздар. Сөздің маңесін дерлік бардық елдер жақсы білешет. Бұл чойын идиштен бір түрі. Бирок дал ушул идиштен аты көчмөндөрдүн казан аталышындагы ойнуна уйкаш экендигин көпчүлүк биле бербейт. Ал эми таяк эмнеге керек экендигин азыр сиздерге көрсөтөм. Я вам сейчас покажу. Қазан бұл жайында көк чөптің үстіні, қышында мұзда ойнығанға болу үші ойын. Біздің алып аруучу бұл байырқы ойындың тәртіптерін алдын ала жазма бұлақтардан оқып чығып, бүгін аны арғандай құрақтағы балдардан тұрған топ менен тәжірибе жүзінде ойнып көруге әрекет қылмақшы. Древняя игра кочевников «Казан». Игра... Настолько древняя, что уже в точности никто не помнит. Казан бул көчмөндөрдүн байыркы оюну. Азыркы күндө аны ким ойлоп тапкандыгы жана оюндун эрежеси даана кандай экендигин эч кимдин эсинде жок. Бул оюнду баардыгы чогулуп алып ойношо турган. Бул үчүн эки топко бөлүнүү керек. Биринчиси чабуул койсо, экинчиси коргонот. Жерди мына мындай кылып казып, муну казан деп аташат. Оюн топтор менен ойнолот. Мурда таяк менен гана ойношсо керек. Бирок биз атайын баардык жерде кездеше турган аргандай буюмдарды алдық. Ар бир командада алтыдан киши. Оюндун эрежеси боюнча бир команда чабуул койсо, экинчи команда коргонуусу керек. Одна команда будет нападать, вторая защищаться. Чабуул жасай турган командадан мага бир оюнчу керек. Аны сиздер өзүңүздөр тандайсыңар. Кана сен биринчи колуңду көтөрдүң, демек таякты сен аласың. Сиздерден 3 коргоочу тандалып алынышы керек. Ар бир топтун мүмкүнчүлүктөрү бирдей болсун үчүн ушундай ойнойбуз. Эми эмне кылуу керек? Мына бул жерде бизде тегерекче турат. Коргоочулардын милдети ушул айланадан чыкпоо. Андан чыккан киши оюндан четтетилет. Круг. Ваша задача как защитников из круга не выходить. Топту таяк менен гана башкарууга болот. Бут менен тебүүгө тыюу салынат. Кимдир бирөө топко буту менен тийип кетсе, ал дагы оюндан чыгарылат. Баарыңыздар түшүндүңүздөрбү? Ооба. Сенин милдетиң мына бул топту тетигил тегерекчеге, казанга киргизүү. Бирок ал тегерекчени бутуң менен баспашың керек. Загнать вот этот мячик в этот круг. Кана баарыбыз даярбызбы? Ооба. Анда оюнду баштадык. Наступать тоже не должен. Так, все готовы? Начинаем игру. Талаа турмушу менен дайыма көчүп конгон жашоо шартында биздин ата-бабалар мындай оюндар үчүн атайын таяктарды жасап алып жүрүшсө керек. Алар кадимки эле колго тийген жыгач таяктарды колдонушкан. Топтагы кийизден же жаныбарлардын терисинен жасалган. Бул оюн балдардын татаал жана чоңдорго ылайыкталган милдештерге чейинки даярдыктарынын бири болгон десек болот. Мисалы, алдыда аларды ат үстүндөгү как чөгөн аюу күтүп турар эле. Бүгүнкү күндө ал бүткүл дүйнөдө атчан поло деп аталат. Көчмөндөргө бул оюн байыртадан эле тааныш болгон. Бул тууралуу байыркы түрк булактарында айтылат. Ал эми азыркы заманбап жаш балдар бүгүн мындан жүздөгөн жылдар мурда алардын тең туштары кең талааларда убактыларын кандай өткөрүшкөндөрүн иш жүзүндө сынап көрүшүүдө. Кеттик, 2 мүнөт убакыт берилет. Кана гана бутуң менен тийип алдың. Сен айыпка жыгыласың, оюндан чык. Кана оюнду улантабыз. Тегеректен чыгып кеттиң. Кечирип кой, Макс. Кана чамдайбыз, чамдайбыз. Кана гана балдар өз командаларыңарды колдоп турабыз. Мына бул башкача кеп. Так, так, так. Опа, гана бир аз калды. Кери ачамда. Сен көрдүңбү жаныңа жеткенимди? Так, чуть-чуть осталось. 20 секунд должен успеть. Так, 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 так. Ну ты видел, как ты был рядом. Так, еще. Оюн аяктаганча 15 секунд калды. Кана эми, бүттү, убакыт аяктады. Ну же, ну же, ну же, ну же.
Так, все, время. Счет остался. Эсеп баштапкыда эле калды. Сен болочоктогу чыныгы третяк экенсиң. Эми орун алмашабыз. Ким чабуул жасайт? Мен чабуул коем. Биздин эсеп канча? 1-1. Азыр оюндун чечүүчү бөлүгү. Эми кайра орун алмашабыз. Кимиңер коргоочу, кимиңер чабуулчусуңар. Баарын өздөрү жакшы билип калышты. Эми үйрөтүүнүн дагы кереги жок. Көчмөндөрдүн оюну мына ушундай болгон. 5 мүнөттө эле үйрөнүп аласың. Анан өмүр бою тажабай ойной берсең болот. Бул жасалма оюн талаасында казан оюнунун бардыгы ойногонго жетишишти. Эсеп болсо бирдей бойдон калды. Кызыгы көчмөндөрдүн жаш урпактары бул оюнду тез эле үйрөнүп алышты. Ал хоккей же гольф оюндарына окшошуп кетет. Дагы бир көңүлдүү оюндардын бири бул аркан тартмай. Ну а теперь настало время. Эми аркан тартмай оюнуна кезек келди. Мунун эрежеси жөнөкөй. Кайсы команда атаандашын мына бул чектен ашырып тартып өтсө, ошол жеңишке жетишет. Кана даярсыңарбы? Даярбыз, капитан. Анда баштадык. Тогда начинаем. Так. Вот это у нас центр. Мына бул биздин чегибиз болот. Ким артта, ким алдыда болоорун өзүңөр чечесиңер. Кто впереди, кто сзади, вы сами решайте. Мен мына бул жерде болоюн. Токто. Азырынча тартпайбыз. Аркандын ортосун белгилеп алуу керек. Все. Так. Готовы, так? Бир аз берирек болду. Кана эми даярсыңарбы? Баштадык. Карма. Кана бол. Жок, баарын бери тартуу керек. До конца не сдаваться. Давай, не сдаваться. Мына аз калды. Балдар аягына чейин тартабыз. Не сдаваться. Вот, пошли, уже началось. Давай. Не сдаваться. До конца, ребята, до конца. Жеңип кетишти. Эсеп 1-0. Эми экинчи жолу аракет кылалы. Көчмөн элдердин арасында бул мелдештердин төрү абдан популярдуу болгон. Балким ал күч сынашуучу оюн болгондуктан ошончалык атактуу болгондур. Анткени көчмөндөр жоокер эл болушканда өзүнүн күчү менен чыдамдуулугун сыноо тойлордо көңүл ачуу болсо, күнүмдүк турмушта көнүмүшере нерсе болгон. Бүгүнкү биздин каарман жаш балдар дагы арканды өзгөчө ышкы менен тартышууда. Оюн үчүн аркан үзүлүп кетпеши үчүн бекем жана калыңдыгы болжолду 10 сантиметрдей болушу керек. Антпесе оюнчулар жараталышы мүмкүн. Давайте поменяем стратегию теперь. Эми оюндун стратегиясын өзгөртөлү. Силер жеңилип калдыңар, туурабы? Теперь можно вам поменять стратегию. Эми оюнчулардын ордуларын алмаштырып көрөлүчү. Вдруг получится в этот раз. Давайте. Вторая. Так, вот это. Ошондо балким жеңишке жетесиңер. Бул ар бир команданын чечими. Токто. Балдар аябай кызуу киришкени көрүнүп турат. Кана даярсыңарбы? Баштадык. Мына кетти. Все готовы? Да! Начали! Вот оно, давай! Мына сага стратегия. Аягына чейин аракет кыл. До конца, борись до конца! До конца! Эң башкысы жеңилип бербей аракет кылуу керек. Мына сага. Кана, бир аз тарта түш. Рывок, давай, еще. Ну же. Плохо пошло. Не сдаваться. Жулкунуп тарткылагана, силер жеңгенге аз калдыңар. Кана дагы бир аз. Здесь еще рывок. Рывками попробуйте, вот так. Раз. Еще немного, вы почти победили, еще немного. Еще, я здесь судья, 3 человека осталось вытянуть. Быстрее, давай. Мен бул жерде калысмын. 3 кишини тартуу калды. Дагы бирөө, бүттү. Мен жеңишти мына бул командага ыйгарам. Эсеп 1-1 болдум. Негизи аркан деген сөз чыгыш элдерине таандык. Аркан өзү жиптен же аттын кылынан өрүлүп жасалат. Чыныгы көчмөн үчүн бул жиптин түрү аңчылыкта өтө пайдасы тийип, ал эмес дошмонун дагы байлап колго түшүрүүчү курал катары колдонулган.
Ну что ж, вот такая вот игра, простая, незатейливая, но опять же очень азартная. Аркан тартмай мына ушундай жөнөкөй бирок кызыктуу оюн. Мен дагы бирөө менен аркан тартышып көргүм келип турат. Бирок бул жерде оператордон башка мен теңдүү эч ким жок. Балдар аркан тартышып кетишсе, ким камераны иштетет? Азаматтар, куттуктайм. Эми кийинки оюнга кезек берели. Бул кандай оюн, азыр көрөсүздөр. Бир уақытта Борбор Азияда жашаған өспірімдер арасында кеңірі тараған дағы бір ойын бұл лянга же жуушан. Бұл қызықты ойынды кем жана қачан ойлап тапқандығы белгісіз. Бірок жуушан тегі ар қайсы мезгілде Евразияның борбордық бөлігін байырлаған көпчілік елдердің сүйікті ойыны болғаны белгілі. Вообще? Происхождение этой игры единого мнения нет. Негизи бул оюндун келип чыгышы тууралуу ар кандай пикирлер айтылып жүрөт. Бир версия боюнча лянга Кытай тилинен которгондо күчтүү бут дегенди түшүндүрөт жана лянга оюну Кытай күрөш өнөрлөрүндө буттун булчуңдары менен муундарынын бекемдиги үчүн колдонулуучу атайын көнүгүү болгон дешет. Менин жеке оюм боюнча ар бир көчмөн баласынын кичине кезинде эле буттары чымыр жана күчтүү болгон. Ошондуктан лянга машыгуу катары саналган кытайлардан айырмаланып көчмөндөр бул оюнду жөн гана көңүл ачуу үчүн ойношчу. Просто ради игры, виртуозно и с удовольствием. Чындыгында эле лянга оюнун Кытайда жана батыш өлкөлөрүндө футбек деген аталыштагы түгөйү бар. Ал АКШ-да салыштырмалуу жакында гана пайда болуп, популярдуу спорт түрүнө айланган. Вот сейчас мы пытаемся. Азыр биз бул оюнда колдонулган лянганын өзүн жасап көрөбүз. Так называем, вот этот вот игровой. Ал койдун, түлкүнүн же дагы башка жаныбарлардын терисинин кесиндисинен жасалат. Лянга жеңил болбошу үчүн коргошун куймасы колдонулат. Бизде бул үчүн мына мындай пластинкалар бар. Азыр менин жардамчым лянганы чогултууга жардам берет. Мына караңыздар, ал мына мындай болот. Биздин жуушаныбыз тепкенге оңой болуп, ары бери учуп кетпесин үчүн бул жеринен эки тешик жасап коюшубуз керек. Для того, чтобы наша лямка была очень устойчива и не сносила ветром при ударе. Вот такие. Мына минтип эки тешиктен өткөрөбүз. В два отверстия. Так, вот во второе что-то не заходит. Так, получилось. Так, теперь давай, мне нужна твоя помощь. Эми мага сенин жардамың керек болот. Мен минтип кармап турайын. Сен болсо балка менен толук кирсин үчүн уруп чык. Абдан жакшы. Мына биздин жуушан даяр болдум. Отлично. Молодец. Так, готово. Жакында өткөн бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында лянга башка элдик балдар оюндарынын катарында Кыргызстандын областтарын кыдырып чыккан балдар оюндарынын кербенинде көрсөтүлгөн болчу. Искендер кайдасын? Кана эми көрсөтчү. Искендер бул оюнду мурда бир аз ойногондугун айтат. Сейчас покажи. Кана эми көрсөтчү. Мына минтип тебиш керекпи? Ага. Дагы ким ойноп көрүүнү каалайт? Сенби? Кана кел. Давай. Давай. Вот ты помнишь, да? Кантип ойнош керек эсиңдеби? Менимче башында эки жолу тепкенге аракет кылып көрсөк жетиштүү болсо керек. Для начала, пока мы учимся в эту игру играть, но... Кана ким көбүрөөк деп алат. Набьет. Так, я попробую. Ну, это вообще, да. Так. Анда мен аракет кылып көрөйүн. Мен футболдагы ойноп көргөн эмесмин. Ошондуктан муну дагы тебе албай токшойм. Оюн таласында жүргөндөрдүн баардыгы лянга тебүүдө өз жөндөмдүүлүгүн сынап көрүүгө аракет кылышты. Көпчүлүктүн ойной албай жаткандыгын көрүп, биздин операторубуз чыдабай кетти дагы өз чеберчилигин көрсөтүү үчүн оюнга киришти. Бул оюн бир караганда оңой көрүнгөндүгү менен андай эмес экен. Мында шамдагайлык эле эмес, тездик дагы зарыл экен. Албетте чыныгы чеберлер менен бул оюнда күч сынашуу албетте абдан кыйын. Все, что мы сегодня успели вам показать, лишь маленькая часть того. Бүгүн сиздерге көрсөтүп үлгүргөн оюндар көчмөн цивилизациясынын оюнзоо казынасынын чети гана. Биздин ата-бабалар бизге мурас катары кең талаалар менен укмуштуудай мол жаратылыш байлыктарын элемиз. Сергек жашоо менен оюнзооктордун өзгөчө маданиятын дагы калтырышкан. Бул материалдык эмес баалуулуктар казынасы бүгүнкү күндө кайра жаралып жанданууда. Сиздер этноспорт көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Кийинки жолугушканга чейин аман болуңуздар. С вами программа «Этноспорт». До новых встреч!